bulutlar kalkıp koydun köçün. Biz menen yolgo çık, yolga sıkırdı. Yürü dep şama. Кочо эмесмин. Атмын. Ат. Анда сага эмне болду? А, кана сенин жарымын. Жоготуп ийдим. Көрдүңөрбү? Менин атым ат деп жазылат. А мен Т тамгасын жоготуп алдым. А, Т тамгасын ушул жоготкон турбайбы? Көрсө Т тамгасы сөздүн башында эле эмес, аягында да болот турбайбы? Тобо кечай. Не, ат, мана сенин ты тамган. Рахмат силерге, достор. Аа, анда бул мы тамга эмес экен. А мен могул тамганы билем. Бул пы тамга. Ооба, эсимде турат. Мен муну кубиктерден түзгөн болчумун.
келе пытамганы көбүктөрдөн тизели. Мүмкүнбү? Мен тизип көрөйүн. А мен пыны таяқчалардан тизейин. Аябай кос пытамга алып калган. Да кайсы тамгаларды билесиз бул сөздөн? Мен билем, бул К тамга. Бул тамга менин сарайымда илинип турат. Эки тамга калды, биз билбеген. Ушулардын бири М тамга болуп жүрбөсүн? Кантип билебиз аны? Келгиле, М тамга эмнеге окшош экенин эстеп көрөлү. Чын эле, анан тамгалар менен салыштыра коебуз. М тамга сынган орундукка İki toğu, anan serkinçeklerge okşoş. Uşul tamgalardan kaysası sürettögülerge okşoş. Mol bolup jürbösün. Koyçay, takır okşoyt. Baldar, siler kanday deysiñer? Mı tamga kaysı? Рахмат силерге, балдар. Туура, мына, М тамга. Карасаңар, сүрөттөгүлөргө аябай окшош экен. Ура! Ушинтип, М тамганы таптык. А мен бул сөздүн эмне сөз экенин окудум. Чын элеби? Мында мектеп деп жазылып турат. Бул сөз М тамгадан башталат. Чын эле, бул мектеп да. Эми М тамга кантип жазыларын билиш керек. Кетти. Аябай көп жазуулар турбайбы? Арасынан М тамганы издейли. Сонун акыл. Мен биринчи баштайм. Кана-кана М тамга. Мына кей. Чын эле азаматсың акылай. Эми мен М тамга эки тоого окшош. Балдар, силер көрүп атасыңар ушундай тамганы. Туура. Мен да ошентип ойлогом. Эми менин кезегим келди. Азыр табам М тамганы. Канал. Балдар, силер аны көрүп атасыңарбы? Жок бу. Кантип жок? Токтой тургулачы. М тамга биякта жок турбайбы? Ой, чын эле, жок экен да. Силер эмне мага М тамгасы жок сөздөрдү көрсөтө койдуңар? Жүнүңдү келтирбе, такай. Биз атайын кылган жокпуз да. Башка жарнакты кара. Чын эле, балким ошондо бар М тамга. Эгер анда да М тамга болбой калса, мен силер менен экинчи ойнобойм. Жакшылап кара. М тамга каякта жүрөсүң? Ой, таптым. Мынакей. Сонгон орундуктун эле өзү экен. Азаматсың такай. М тамганы издеген аябай кызыктуу экен. Чын эле, мен муну жаттап да калдым. Бирок биз анын кантип жазыларын билбейбиз да. Кеттик анда. Саламатсыңбы, Алена? Кандайсыңар, достор? Эмне кылып атасың? Пластилинден тамгаларды жасап атам. Мына, көрдүңөрбү?
аябай кулас турбайбы. Балдар, силер билесиңерби? Алена кайсы тамганы жасады? Бул деген биздин мы тамга да. А биз муну кантип жазыларын билели деп чуркап келетканбыз да. Калайсыңарбы көрсөтөйүн? Сен билесиңби? Ооба, азыр көрсөтөм. Мынакей. Вай, оңой эле турбайбы? Эми биз мы тамганы билебиз. Эми оюнубузду уланта берсек болот. Чын эле, сөздөрдү ойлоп табабыз. Ура! Мы тамга. Мектеп. Марал. Мерген. Ура! Сонун болду. Балдар, а силер мы тамганы эстеп калдыңарбы? Ал эмнеге окшош? Мы тамга эки тоого окшош. Анан дагы сынган орундукка окшош. Мы тамга селкинчектей. Селкинчектеткин келип отур. Туура! Азаматсыңар балдар. Силер биз менен кошо дагы бир тамганы жаттап алганыңарга биз сүйүнүп атабыз. Биз аябай аракеттендик да. Азыр болсо коштошчу маал болду. Жакшы калгыла, балдар. Эртеңге чейин.